2010 жылдын 10 июнь күнү кечинде Ош шаарында жаңжал чыгып, ал улут аралык арыздашууга айланган. Түнкү саат 10:30 борбордук көчөгө жайгашкан Алай мейманканасынын жанына миңден ашуун өзбек тектүү жарандар негизинен жаштар чогулган. Аларга каршы турган аз сандагы кыргыз жаштары көбөйүп баштаган. Бул окуядан соң убактылуу өкмөт чукул декрет кабыл алып, Ош шаарында өзгөн Кара Суу жана Араван райондорунда өзгөчө абал жарыялаган жана түнкү саат 2:00 таңкы саат 6:00 чейин коменданттык саат киргизилип, аскер жана аскердик техникалар киргизилген. 11 июнь түнү 10 чакты имарат талкаланып, тополоңду уюштурган деп шектелген 5 киши камакка алынды. Бул учурда убактылуу өкмөттүн мүчөсү Роза Отунбаева адам өлүмү менен коштолуп жаткандыгын жарыялады. 12 июнь таңкы саат 6 Ошто тополоң башталгандан бери каза болгондордун саны 46 адамга жеткени айтылды. Жаракат алгандардын саны 632-ге жетти. Ош шаарынын мэри Мелис Мырзахматовдун өтүнүчү менен Ош ТВ, Мизон ТВ жана ДДД каналдарынын иши убактылуу токтотулган. Буга аталган телеканалдар аймактагы улуттар аралык мамилени корчутуп жатат деген жөө себеп болгон. Саат 9 шаар башынын биринчи орун басары Тимур Камчыбеков кырдаал оор бойдон калып жатканын ок атышуу токтой электигин жана айрым жерлерде талап тонумой башталганын айткан. 15-10 Ошто каза болгондордун саны 62-ге жетти. 18-15 Ош шаарында кыргыз качкындарынын тобу пайда болду. Алар Оштун өзбек улуту жыш жайгашкан аймактарда жашаган кыргыздар болгон. Алардын көбүнүн үйлөрү талкаланып өрттөлгөн. 10-20 Ош шаарында кагылышкан тараптар элдеше баштады. Ал демилгени эки улуттун активисттери көтөрүп чыккан. Ош облусу шаар боюнча аскердик прокуратурасы тарабынан 223 өлүк табылып, алардын 138'i октон каза тапкандыгы белгилүү болгон. 84 адам таанылган эмес, дайынсыз жоголгондор боюнча арыздар келе баштады. Каза болгондордун аты-жөнүн тактоо боюнча ДНК анализдер Кытайга жөнөтүлдү. Башкы прокуратуранын маалыматы боюнча 446 адам ажал таап, 2000'ге жакын адам ар кандай деңгээлде жарат алышкан. Парламент коголоң боюнча депутаттык комиссиянын корутундусунун негизинде токтом кабыл алды. Анда кандуу окуянын чыгышына сепаратисттик маанайдагы Кадыржан Баатыров, Карамат Абдуллаева, Инамжан Андрасулов, Жалалидин Салахудиновтор күнөлүү деп белгиленген. Башка прокуратурага убактылуу өкмөттүн 14 мүчөсүнө этносаралык жаңжалды алдын албай калгандыгы үчүн укуктук баа берүү милдети жүктөлгөн. Бирок бул милдет аткарылган жок. Күнөлүүлөр жазасын албай жатканы учурга чейин айтылып келет. Убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү дегенибиз менен алар азыр кайда? Эркиндикте. Биз 10 июндагы Ошто болгон каргашанын башталуу таржымалына токтолдук. Алдыда Жалал Абад облусунда окуя кандай башталганын баяндайбыз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.